Саламатсыздарбы! Кезектеги маанилүү маегибиздин коногу Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунун башкармалыгынын башчысы Рашид Бостонов. Эфирден алыстабаңыздар. Саламатсызбы, Рашид мырза, студиябызга куш келиптирсиз. Мына бүгүн коомчулукта айтылып жана бул мамлекеттик деңгээлде көтөрүлүп жаткан Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому, ошол коом боюнча коомчулукка бир жетекчи катары өзүңүздүн жеке пикириңизди азын улак билдирип кетсеңиз. Мен 17-жылы май айынан баштап ошол жерде жетекчи болуп кызмат, бүгүнгө чейин кызматтанып келем. Мына кечээ 12 апрель күнү биздин жалпы акционердик чогулуш болду. Ал жерде директорлордун кеңешинин мүчөлөрүнө жалпы акционерлер шайлашты. Андан кийин бизди ошо директорлор кеңеши мени быйылкы жылга дагы бир жылга дагы этот шайландым да. Мөөнөтү бир жыл, э? Мөөнөтү, мыйзам боюнча мөөнөтү бир жыл. Ар жылда мына шайлап, мына үчүнчү жылга азыр шайлашты. Эми ошол мен ал жерге башчы болуп баргандан бери жасаган иштерибиз, эми ал мурда телевидениеден бүткүл Кыргызстан эли келе, мисалы үчүн, Кыргыз нефтегаздын баягы ишмердүүлүгү таанымал болуп калган. Эми биз баргандан кийин эми баардыгы коллектив менен жолугуп, сүйлөшүп, түз отуруп, баягы кеңешкенден кийин саясатты токтотуп, баарыбыз жумуш менен алек бололук деп, ошо өндүрүш менен алек болдук. Мына өндүрүштү 2 жылдын ичинде, ошол 17-жылы ичинде эле, мисалы, баары жарым жылдык уже мөөнөт өтүп кеткен болчу. Жарым жылдан кийин жана аны пландарына бир жылдык планды уже дагы ылдыйга түшүп кеткен да. Анан ушул май айынан баштап декабрь айынын ичиге чейин көтөрүп, ага чейинки ылдыйлаган экономикалык показательдерди дагы өстүрүп, өнүктүрүп, жылдын жыйынтыгы менен 103 000 тоннага нефть өндүрдүк. Мына быйыл 18-жылы болсо, былтыр 126 000 тонна нефть өндүрдүк. Экономикалык жана өндүрүштүк показательдерибиз аябай жакшы. Бул чектен жогору болобу, пландан жогору, э? Эми акыркы 10 жылдыкта 80 000 тоннаны бир жылына Кыргыз нефтегаз 80 000 тонна нефть өндүрүлүп келген. Эми азыр ал жерде газ дагы бар, эми основной показатель ушул мына нефтиге басым жасайбыз да. Ошо акыркы 10 жылдыкта 80 000 тоннанын тегерегинде өндүрүлүп келген. И ошондон мына 103 000 деген бул 23 000 тонна кошулду 17-жылы. 18-жылы дагы ага мына 26, 23 000 дагы кошулду. Бул деген баягы темп рост болуп келатат. Мына ошол эле кезде экономикалык жактан дагы мына пайдабыз 320 миллион 16-жылы болсо, 17-жылга ал 587 миллион болду. Мына азыр эмнеге этот 18-жылдын жыйынтыгы менен 933 миллион болду. Бул деген сөз баягы жылдан жылга өнүктүрүп атат. Мына 2 жылдан, айныкса 2 жылдан аябай баягы жакшы өнүгүүнүн жолуна түштүк. Эми бул жерде айтып кетчү нерсе, бул тапкан кирешебиз бүгүнкү күндө баягы налог на прибыль деген аны төлөгөндөн кийин 844 миллион болуп калды. Эми бул долларга айлантырганда 12 миллион доллар болуп атат. 12 миллион доллар. Эми биз азыр дагы, Кудай буюрса, быйыл мына 19-жылдын жыйынтыгы менен да жакшы иштеп, дагы өстүрөбүз, экономикасын көтөрөбүз деп атабыз. Но буну 15 миллион, максимум 20 миллион тегерегинде көтөрүшүбүз мүмкүн. Эми келечекте жакшы ой да бул. Анан эми аны менен биз ошол эле Кочкор Ата, ошол эле Кыргыз нефтегаздын тегерегинде биз айлыктарыбызды көтөрүп, жакшы жашап келгенге шарт бар. Эми бул Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому Кыргызстандагы жалгыз бирден бир нефти жана газды өндүрүү боюнча бирден бир мекеме. Ошондуктан бул жердин астындагы, Кыргызстандагы жердин астындагы кен байлык баардыгы мамлекеттики. Анан мамлекеттин атынан ошол бир гана ишкана бар, Кыргыз нефтегаз деп. Ошондуктан бул Кыргыз нефтегаз бир эле бир райондун же бир областтын же бир шаардын кызыкчылыгы эмес, весь Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн иштетишибиз керек деп мен көзүм жетти. Ошого инвестицияны биринчи максаты ошондон, экинчи максаты мына таможенный союзга өткөнүбүздөн кийин жанагы биздин Жалал Абадда Кыргыз Петролиум компания деген нефтини кайра иштетип чыгаруучу заводубуз бар. Ал заводдон чыгарган продукция бүгүнкү күндө ал таможенный союздун стандартына туура келбейт. Евро этот К. Два деген бир стандартка туура келет да. Таможенный союздун стандарты минимум К4, а так К5ка туура келиш керек. Ал жерде иштеп аткан ал системаны өзүн бүт баарын баштан аягына чейин жаңылап чыгыш керек. Андай жаңылабаса, баягы таможенный союзга кирген өлкөлөрдүн ортосундагы келишимде мына 19-жылы август айынан баштап андай продукциялар таможенный союздун ичинде сатылбаш керек. Ошондуктан биздин Кыргыз Петролиум компаниядан чыккан продукция быйыл сатылбаш керек да, эми эгерде аны азыр продлить этип улантпаса. Ошондуктан аны дагы ага жана кайрадан иштетип, системаны оңдош үчүн ал заводдун, буга 100дөн 120 миллион доллар деп баягы экономисттер айтышып атат. Эми биздин тапканыбыз 12 миллион болгон болсо, бир жылдык тапкан пайдабыз, а бир эле заводдун өзүн баягы кайра иштетип, кайра куруп, ошо евро стандартка алып келиш үчүн аны тетиктерин алмаштырыш керек да. Алмаштырыш үчүн бул деген 10 жыл убакыт талап кылат. 10 жылда биз тапкан пайданы анан бир заводдо оңдойт экенбиз. Эми бизде андан башка дагы жумуштар бар да. Андан башка азыр өндүрүш, мына өндүрүш дегенибиз эмне? Бүгүнкү күндөгү биз иштетип аткан азыр месторождение, жердин астындагы месторождение, Майлисай 4 деп койгон, Майлисай 4 деп коебуз. Ал 48-жылы ачылган, изилденип. Бүгүнкү күндө бургулоо иштери 250дүн тегерегинде гана скважина калды. 250 бургулоо скважинасын бүгүн бир эле Кыргыз Нефтегаз эмес, жана кытай инвестор компаниялар дагы казышып атат. Бул 1,5 жыл, ашып кетсе 2 жылдын ичинде биз бургалап бүтөбүз. Бургалап бүткөндөн кийин бургулоо иштери токтойт. Жана бизде КУБР деген, Кыргызское управление буровых работ деген ишканабыз бар. Ал союз кезинде 1300 адам иштеп турган бүт бургулоо иштери менен. Ошол кезде 490 000 тонна жылына өндүрүлгөн бир жылына. Бүгүн эми мына 126 000 деп атпайбызбы, бул деген төрт эсе көп, үч эсе көп өндүрүлгөн да. Ошол бургулоо иштериге дагы азыр тезирээк акча каражатын таап, ошол жаңы месторождение аныктабасак, биздин 1,5-2 жылдын ичинде бизге ошол бир управлениябыз токтойт. Өндүрүү, казып алуу, изилдөө специалисттерибиз бар. Эми канча жылдан бери келаткан специалисттерибиз, алар эгер токтоп, бир жыл эгерде бир мындай бир токтоп калган болсок, бул өтө жаман нерсеси. Алар жумушсуз калат биринчиден, экинчиден, алар баардыгы специалисттер эки жака таркап кетет. Кийин андай специалисттерди кайра чогултуш өтө кыйын болот. Бул бир. Экинчиден, жанагы өндүрүлгөн нефтибизди ушул эле боюнча өндүрүп, ушул эле деңгээлде кармап туруш үчүн көбөйтө албайбыз. Бул экинчи маселе. Үчүнчү маселе, азыр газификация деп атабыз. Союздун учурунда 391 миллион куб, 391 миллион куб газ өндүрүлгөн, ошо Кыргыз Нефтегаз өндүргөн. Ошондо Жалал Абад, Ош, Баткен, ал кезде Баткен область болгон, Ош область болгон, ошо Ош областка баардыгы ошол жерде потребить этип турган да, ошо этот сатып алынып турган ошончо миллион куб газ. Эми ал кезде ишканалар, өндүрүштөр, завод, фабрикалар бар болчу да. Бүгүнкү күндө андай потребность жок, бирок элдин саны өсүп атат, элди газ менен камсыз кылуу маселеси турат. Калктын саны өскөн сайын. Эми ошого биздин максат азыр жаңы месторождение, газовый месторождение ачышыбыз керек. Ага да акча керек. Жаңы жанагы нефтяной месторождение ачпасак, жумуш токтойт, ага акча керек. Жанагы техникалык паркыбыз бар, техникалар бар, спецтехникалар бар ал жерде. Алардын баардыгы алды 40 жыл, аркасы арты 20 жыл болгон. Бүгүнкү күндө орто эсеп менен баягындай болуп келгенде, ошол техникабыз дагы эскирген. Азыр ал техникалардын запчасттары жана тетиктери дагы, запастык бөлүктөрү өндүрүштөн чыгарылган да. Ал Россияда да жок, Кытайда да жок. Биз ошо эскилерди алып келип, баягы эптеп баягындай кылып турабыз, на грани чтобы этот распаде болуп турат да, мындай орусча айтканда. Вот ага ошентип отуруп, бир төрт основной направление менен биз азыр акчага муктаж болуп, анан биз өкмөткө кайрылганбыз: бизге инвестиция тартып бергиле же болбосо бизге дайте разрешение, уруксат бергиле, биз кредит алып, ошону менен иштейлик деген мааниде 17-жылдын декабрь айында кайрылганбыз. Декабрдын акырында премьер министр барып, коллектив менен жолугуп, анан эгер мындай болгон болсо, биз бул жерге. Бир экономический жагыны и жана стратегический партнерду карап табышыбыз керек экен. Бул мамлекеттик деңгээлде биз өзүбүз издейбиз, табабыз деп, ошондон бери ушул келатат. Ошонун негизинде жумушчу топ түзүлгөн, өкмөттүн токтому менен жумуш топ иштеди. Анан ага ар кандай мамлекеттен инвесторлор чыкты. Анан жана жумуш топ карап, эң жанагы пайдалуусу, эң стабилдүү иштеген, эң партнер, жанагы эртең бизди таштап кетпеген, анан социальный пакеттерибизди караган деп, ошо жумуш топ ушул ПАО «Газпромдун» дагы сунуш келип түшкөн. Биз ошо ПАО «Газпромду», ошону сунуштап, өкмөткө сунушталган. Анан өкмөт өз ара сүйлөшүп, жана кечээ Россиянын президенти келгенде жанагы «Газпром», ПАО «Газпромдун» правлениянын башкармалыгы Миллер келип, ал кол коюшту. Анын баары да өзүңөр көрдүңөр. Келишим түзүлдү да эми чындап эле? Жок, бул карамагына өтмөйбү же кандай? Жок, бул келишим деп, азыр келишим түзүлдү дегенден бир аз эртерээк. Себеби бул уже ошол жумушту кандай алып барабыз, ушу келишимге чейин жумуштарды азыр жанагы меморандум деп коебузбу же болбосо ошо план работы кол коюлду. Бул дорожный карта деп коебуз бүгүнкүдө, современный сөз менен айтканда да, план работага кол койду. Ушуну ушундай кылып иштеп барабыз. Декабрдын аягына чейин жанагы межправ соглашение бар. Ошо межправ соглашениеге биз өзүбүздүн эмебизди, требованиябызды коебуз да, этот Кыргызстан, алар өздөрүнүкү коет. Ошондо отуруп, биздин кыргыз элиге, кыргыз мамлекетине ыңгайлуу шарт болсо, анан ошол кол коюлат да. Анан бул уже өкмөткө берип, өкмөттөн ратификацияга Жогорку Кеңешке каралат. Жогорку Кеңеште, ал жерде урматтуу депутаттарыбыз баарын карап, тактап, ооба, кыргыз мамлекетине ыңгайлуу болсо, экономический выгода болсо, анан ал ратификация кылат же болбосо кылбайт. Ошол жерде, ошондон кийин анан чечилди же чечилбеди деп айтсак болот. Бүгүнкү күндө биз кичине коомчулукту коркутуп алдык, анткени деген ар бир тоонун белекке берилиши же болбосо 1 метр жердин сатылышы, чек аранын ызы чуулары менен бүгүнкү күндө коомчулук абдан жанакы сүткө оозу күйүп, айранды үйлөп ичкен сыяктуу болуп калды. Ошондуктан бул Кыргызнефтегаздын ушул Россия менен түзүлүп жаткан келишимине коомчулуктун бир аз пикири тескери болуп жатат. Анткени алардын айтымына караганда, эмне үчүн биз өз алдыбызча иштеп кете албайбыз, биз сөзсүз бирөөгө көз каранды болушубуз керек деген пикирлерин айтып атат. Эгерде ошол келишим жыйынтыгы аягына чыгып калса, биз анда «Газпромго» көз каранды болуп калабызбы же башкача бир жол менен өзүбүз да иштеп кетсек болобу? Эми азыр деле биз эчтеке кылбастан, азыр ошондой пайдага таап, мен азыр мүмкүн болсо иштеп турсам, мен ушундан кем эмес жылыга пайда табышым мүмкүн. Но бирок 2 жыл, 3 жыл, мүмкүн ашып барса 5 жылга, 5 жылга чейин. Азыр мисалы үчүн биздин мына азыр эмики жыл эле, мына быйылкы жыл дегеним, 19-жылы биздин Жалал Абаддагы Кыргыз Петролиум эгерде чыгарган продукциясы стандартка туура келбегенде, бул токтойт. Бул токтосо, биз нефтини сатып калабыз. Нефтини сатып калса, биз нефтини кимге сатабыз? Бүгүнкү күндө бизде мына Кыргызстандын түндүк жагында мына Жунда, Кара Балтада Жунда завод бар, бул жерде Токмокто заводдор бар. Баардыгы алардын продукциясы дагы евро стандартка жооп бербейт жана таможня союзу жооп бербейт. Алардыкы деле К3, ошондой эле К4, К5 болбойт. Алар дагы заводун башкадан оңдоп чыгыш керек да. Анан биз эгерде ошол заводубуз токтогондон кийин, биз нефтини же Өзбекстанга, же Казакстанга сатышка туура келет. Алар кандай баа менен алат? Эми бул 94, 95-жылы, менин эсимде, мен деле ошо өтө эле 85-жылдан бери ушул нефть тармагында иштеп келем. Ошондо мен Жалал Абад нефти базасында иштейт болчумун. Кыргызнефтегаз, ал бул завод курула элек болчу анда Жалал Абаддагы. Союз жаңыдан таркап бүткөндөн кийин жанагы Ферганадагы завод биздин нефтин алган эмес, Кыргызнефтегаз нефтисин алган эмес. Алганда ушундай условия койгон: жана 1 тонна нефтини переработка кылыш үчүн, ферганский завод переработка кылыш үчүн 70 пайызыны за услуга алган. Эми 30 пайызынын түшкөн акчасы жанагы элдердин акчасыга, зарплатасына жетпей калып, ошондо башталган жана бартер деп, жанагы акчасы жок, айлыгына чай берип, айлыгына жанагындай кийим кече, бир продукция берген, ошондо башталган. Ошол акыбалга бүгүн дагы түшүп калышыбыз мүмкүн деп биз эртерээк алдын ала айтып, ыйлактап атканыбыз ушундан болуп атат. Анан кийин андан аларга выгодный болбой калып, анан бул Кыргызнефтегаздын ошол кездеги, ну, башчылары Казакстанга транспорт менен, автотранспорт менен ташып баштаган. Алар дагы кыйналган. Эми ал жерге баргандан кийин, өзүңөр билесиңер, жол алыспы. Чимкентке чейин барган, Чимкент через Ташкент, Ташкент аркылуу барган. Бул деген где-то бир 600 километрдин ары берини. Жолдо кандай тоскоолдуктар болгон. Анан жанагы кыргызда айткандай, ээриден токуму кымбат болуп, нефтин ошондой акыбалга келген. Ошондо аябай бул Кыргыз нефтегаз кыйналган. Эми бүгүнкү күндө эгер биз азыр тез Жалал Абаддагы заводубузду жасап оңдобосок, стандартка алып келбесек, дагы бир жыл, 2 жылдан кийин ошол акыбалга түшөбүз. Аны мен азыр эле айтып коеюн, анан этот. Мындан кийин биз ошол Газпром менен эгерде келишим түзүп, иш алып барсак, биз үчүн ошол эле бир жакшы натыйжа алып келет экен. Эми Газпромбу же болбосо бизге азыр инвестиция болсо, биз тез аранын ичинде биринчи заводду оңдошубуз керек, биринчи очередь. Экинчиден, жанагы месторождение ге уже жаңы бургулоо иштерин жүргүзүп, жаңы жанагы нефтиси бар жерди табышыбыз керек, чтобы жумушчуларыбыз бекер калбастан. Жанагындай, жана башында айтып кетпедимби, эгер бургулоо иштери 2 жылдан кийин бүткөн болсо, биздин КУБР деген организациябыз бош калат. Ал жерде кезинде 1300 эмгекчи эмгектенген. Ошолордун баардыгы бүгүнкү күндө где-то 250дөн 300гө жакын иштейт. Ну, келечек жок болуп калат да Кыргыз нефтегаз үчүн. Бул жерде азыр айтып атат, Кыргыз нефтегаз сатып берет экен деп. Жок, андай эмес. Кыргыз нефтегазды азыр инвестиция алып келиш керек. Кыргыз нефтегазды бирөө алып туруп, Россияга же болбосо башка жака, Кытайга алып кетип калбайт, ошол жерде келип иштейт. Ушул жерде эле иштеп келет. Ооба. Эми ал жерде иштеген коллективибиз аябай, алар дагы акылдуу, баарын көрүп байкап турат элибиз. Биз ушул көп мамлекеттерден баягы түшкөн тандоолордон кийин, ошо ПАО «Газпром» болсо деп туруп, ошого болсо биз макулдугубузду беребиз деп туруп, өлкө башчысына, премьерге, Жогорку Кеңештин төрагасыга кат жазышкан. Өздөрү колдору менен кол коюп, кат жазган. Ошо бизге Россияга болсо, биз жакшы болот, биз макулбуз депчи. Себеби эмнеге? Себеби биз Россия менен и так канча жылдан бери алакабыз бар. Биздин 1 миллионго жакын адамыбыз бүгүнкү күндө иммиграция болуп, ал жактан иштеп келип атат. Анан бул жерде алар Газпромго Россияга өтсө, бул россиялыктар келип, бул жерге биздин айлыкка, биздеги айлык маянанын көлөмүнө алар алымсынбайт, ага келип иштешпейт. Ошондуктан өзүбүз иштейбиз деп, булар ошого ынанышып, макулдап атат. Эми ошону дагы баягы неме кыла албай, анан муну сатып берет экен, мындай болот экен деген баягы нерсе бар, туура эмес түшүнүктөрдү берип атат да. Бул любой инвестор келгенде өзүнүн пайдасы, зыяны жок келбейт. Мисалы үчүн, мен ойлойм, азыр Россия бул жерге келгенде деле, например, ушул бизде, мисалы үчүн, азыр извлекаемый запас 7 миллиондун тегерегинде калды, нефтинин запасы 7 миллиондун тегерегинде эле азыр. Россия, кечээ бирөө айтып атты эле, биздин бүт Кыргыз нефтегаз боюнча болуп түзүлгөндөн бери, 38-жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин алган нефтибизди Россия 8 күндө алат экен деп, 8 күндө эле добывать этет экен ошонун көлөмүндө. Сөзүңүзгө чоң рахмат, Рашид мырза. Бул Кыргыз нефтегазынын көрсөткүчтөрү боюнча мурунку жылдарда абдан эле көп чоң ийгиликтер болуптур. Мындан ары да ушундай ийгиликтерди каалайбыз. Мүмкүн, бүгүн сиз жогоруда күйүп пышып айтып жаткан көйгөйлүү маселе бир жакшы жол менен чечилип калар. Мындан аркы ишиңизге да ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Ушуну менен маанилүү маегибиз соңуна чыкты. Сиздерге бүгүн Кыргыз нефтегаз акционердик ачык коомунун башкармалыгынын башчысы Рашид Бостонов келип маек куруп берди. Берүүнү мен, Үмүт Мукамбетова, алып бардым. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.